Биз Ыртыштын жээгиндеги палеоботаникалык ашуу тас коругундабыз. Мында тик жардын кырынан абдан кооз түстүү чопок атмарларына байкоо салууга болот. Жыл сайын бул аймактын кооздугу Инстаграмды жаргысы келген ондогон туристтерди тартат. Ал эми палеонтологтор үчүн бул туристтик объект гана эмес, бул жер аларга көптөгөн илимий ачылыштар жасалган жумуш орду, лаборатория болуп саналат. Дария өрөндү кесип өтүп, алексеген катмарларын жөөткөн. Бул байыркы тарыхтын нукура музейи. Эгерде ашуу тас чополорун жакшы катса, магнолийден таш болуп калган жалбырактарын жана алендрофту гана эмес, байыркы сүт эмүүчүлөрдүн сөөктөрүн дагы табууга болот. Отуз миллион жыл мурда бул коркунучтуу жай болгон. Эгерде биз алексеген доорунда ашуу таска экскурсияга барсак, биздин саякат кыска болмок. Анткени бизге өтпөй генодондун жеми же салмагы бир тоннадан ашкан камандын курмандыгы болуп калмакпыз. 35 миллион жыл мурда ушул гендиктерге биринчи буулар эң жөнөкөй эомерикстер пайда болот. Алардын мүйүздөрү болгон эмес жана узун аяктуу нутриге окшош келишкен. Бул жаныбарлар дарыялар аралыгындагы кургак токойлу түздүктөрдү жана токойлу талаларды жердешкен. Алар бир нече миллион жылдар илгери Арал деңизинен Манжурияга чейинки аймакты ээлешкен. Буулардын бабалары өзгөчө экологиялык шарттарга ыңгайлашкан, көптөгөн түрчөлөрдү түзүп эволюциялашкан, айрымдары убакыттын өтүшү менен өзүнчө түрлөргө айланышкан. Миоценден соңуна карата 8 миллион жыл мурда чыныгы буулардын биринчи өкүлү Cervavetus пайда болот. Анын боюнун бийиктиги 75 сантиметрге чейин жеткен, бутактуу мүйүз болгон. Плиоцендин соңку мезгилинде же 3 миллиондой жыл илгери Азия, Европа, Америка жана Африканын түндүгүн бүгүнкү күнү көбү жок болуп кеткен ондогон бугу түрлөрү жердеп турган. Азыр жер бетинде бугу тукумунун 51 түрү бар. Чоңдугу коёндой жана салмагы жарым тоннага жеткен бугу түрлөрү дагы кезигет. Жерде бир кезде жашаган эң чоң бугулардын бири Мегалоцерус чоң мүйүз бугу болгон. Ал салыштырмалуу жакында болгону 9000 жыл мурда өлүп жок болгон. Марицбургта Мегалоцерустун зор мүйүзү сакталып турат. Ал Петр I тарабынан Саксон курфюсту Фридрих Август II тартууланган. Ал мүйүз Ыртыштын жээгиндеги жарлардан табылган. Анын арымы 3,5 метрден ашат. Ал эми салмагы 150 килограммга жетет. Палеонтологтор Казакстан аймагындагы чоң мүйүздүү бугунун өлүп жок болушуна акыркы муз каптоонун соңундагы глобалдык климаттык өзгөрүүлөр себеп болгондо эсептешет. Анда жылдык орточо температура 5-7 градуска жогорулап, дүйнөлүк океандын деңгээли 120 метрге көтөрүлгөн. Башка божомолдор дагы бар. Сак көрүстөндөрүндө бугулардын алтын айкелдери сакталып калган. Сүрөтчүлөр бугуларда көптөгөн майда бутактары бар, зор мүйүздү жана узун куйрукту кылып тартышкан. Алар чоң мүйүзгө абдан окшош. Бул божомолдун дагы жөнү бар. Анткени мамонттар мындан 10,000 жыл илгери өлүп жок болгондо эсептелчү. Бирок Врангель аралыгындагы калдыктарга жасалган радиоуглеродтуу анализ жүндү пилдер 4,000 жыл мурда дагы жашагандыгын далилдеди. Чоң мүйүздү бугуну азыркы бугулардын байыркы түрлөрүнүн бабасы деп эсептешет. Учурдагы кадимки бугу тукмунун 10 түрү бар. Алардан Казакстан аймагында 2 түрү, кадимки бугу марал жана бухар бугусу, же болбосо хангул деп аталган түрлөрү жашайт. Кадимки бугунун 7 түрү бар. Европа бугусу, Кавказ бугусу, Вапити, Марал, Крым бугусу, Изибур. Тугай же бугар бугусу жакынкы мезгилге чейин эле кадимки бугунун түрчөсү катары саналчу, бирок жаңы генетикалык изилдөөлөрдүн жыйынтыгында ал өзүнчө түр болуп чыкты.
Эгерде марал негизинен тоолорду байырласа, Ханкул Борбуразиялык дарыялардын жээгиндеги тугай деп аталган токойлордо жашоого ыңгайлашкан. Марал жана Ханкул жакын түрлөр. Алар капастагы жашоодо гибрид жаратылган, бирок жапайы жаратылышта аларды аргындаштыруу мүмкүн эмес. Буга ар түрдүү жүрүш-туруш шарты, жупташуу мезгилинин ар башка учурга туш келиши, популяциянын социалдык түзүмүнүн өзгөчөлүгү себеп болот. Бухар Богусу, Джеханул, Борбордук Азиянын эндемиги, ал Казахстанда Сыр Дарьянын ортоңкучуна төмөнкү агы менен Иле Дарьясынын боюн жердеген. Түштүк Балкаш аймагында Ханулдун кезигиши тууралуу тастыкталган маалымат 1902 жылы алынган. Ал эми 1956 жылы Сырдарияда бул түрдүн акыркы өкүлү атылган. Өткөн кылымдын 60-жылдары бул түр кыйын кезеңди баштан өткөрдү. Жүздөй Ханул Тажикстандын Жолборс токою коругунда жана Өзбекстандын Зарышван аймагында гана сакталып калган. Жашоо чөйрөсүнүн өзгөрүшү, тугайларды кыюу, бак мамал менен атаандаштык ашыкча аңчылык сейрек кездешкен бугунун жашоосун тарыткан. Ошондуктан адамдын атайын кийлигишүүсү жок, Ханулду сактап калуу мүмкүн болбой калат. В 1981 году Алматы облусундагы Карачингил аңчылык корук чарбасынын аймагына Тажикстандан 22 баш ханул, 3 бугу, 13 марал жана 6 музу алынып келинген. Климатташуу ийгиликтүү өтөт. Капчагай суу сактагычынын жээгиндеги Турген дарыясынын боюндагы тугай камышы биотобу ханулдарга чыгат. Бүгүнкү күнү Карачингилди 700 башка жакын туруктуу үйүр жер деп келет. В 1992 году Кулжайнын 9-унда Рио-де-Жанейрода Казахстан башка 145 мамлекет менен бирге биологиялык көп түрдүүлүктү сактоо жөнүндөгү конвенцияга кол койгон. Анда Казахстан өзүнө жаныбарлар популяциясы менен өсүмдүктөрдүн табигый чөйрөдө жашоо жөндөмдүүлүгүн колдоо жана кайра калууна келтирүү боюнча эл аралык жоопкерчиликти алган. Бул шарттуу табиятты коргоо чөйрөсүндөгү эл аралык кызматташтыкка жол ачат. 1995 жылы Казахстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстанда бухар бугуларын сактоо боюнча программа иштей баштайт. Долбоорду бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратылыш фонду каржылайт. 2000 жылы айыл чарба министрлигинин чечими менен бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратылыш фондунун колдоосуна Сыр Дарыянын жээгиндеги атайын корукка Карачингилден 9 ханул көчүрүлөт. В 2001 году Түштүк Казахстан облусунун Түркстан районунда бугуларды жана алар байырлаган аймактарды коргоо үчүн Сырдария Түркстан мамлекеттик жаратылыш паркы мамлекеттик коммуналдык мекемеси түзүлөт. Бүгүн Казахстандын айыл чарба министрлигинин токой чарбасы жана жаныбарлар дүйнөсү комитетинин тапшырмасы боюнча Түркстан Сырдария улуттук паркына адистердин мекем аралык тобу барды. Топтун тапшырмасы бухар бугуларын кайрадан түзүлгөн табигый Иле Балкаш резерватына көчүрүп жайгаштыруу эле. Бул оңой маселе эмес. Сырдарияны Түштүк Балкаштан кеминде 1,5 чакырым аралык бөлүп турат. Уна бокстарын Казахстандын биотүрдүүлүгүн сактоо бирикмеси бөлүп берди. Ал эми логистикалык иштер Охотзоопром мамлекеттик казыналык ишканасына жаныбарларды көчүрүү борборуна жүктөлгөн.
Илими жетектөөнү Казакстан Республикасынын зоология институту колго алган. Ал эми бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратылыш фонду каржы бөлүп берет. Топту Кызыл Шаура кордонунда улуттук парктын кызматкерлери тосуп алды. Казактын мейман күтүүсү алдына ылайык жол жүрүп келген конокторду алгач тоюндуруп, андан кийин гана иштерде сүйлөшүү зарыл. Жалпы жыйында таанышуу жана аракет пландарын такташып алуу керек. БВФ уюмунун борбордук Азия программасынын мүдүрү Григорий Мазманянц бир аз толкунданып алган. Совет убагынан калган ченемдер боюнча жандыктарды көчүрүүдө 15%га чейин чыгымга жол берилет. Бирок Бухар богусу сыяктуу фаунанын сейрек кездешкен түрү жөнүндө сөз болуп жатканда Григорий бир дагы жандыкты жоготкусу келбейт. Тажрыйбалуу зоолог Рысбек Байдавлетов дагы толкунданып жатат. Ал мындай иш-чараларга көп жолу катышкан. Анын илимий жетекчилиги алдында 17 жыл мурда Сырдарья жээгине хан кулдардын биринчи партиясы кое берилген. За 15 лет сотрудникам центра 15 жыл ичинде Түркстан питомниги борборунун кызматкерлерине зоология институтунун жардамы аркылуу бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратылыш фондунун жигердүү колдоосу менен бухар бугуларынын үйүрүн түзүүгө мүмкүн болду. 15 жылда Сырдарья жээктериндеги бухар бугусун 160 башка көбөйтө алышты. Бугулар сырдарьялык тугайларга жакшы ыңгайлашты. Анткени бул алардын мекени. Хан кулдарды эми кое берилген жерден 150 чакырым алыс жактан көрө башташты. 2009 году из части 2009 жылы коргоо ичинде багылган жандыктардын бир бөлүгү табиятка кое берилет. К тем животным, которые были выпущены, есть ушул жердеги Түркстан питомнигинен кое берилген бугуларга кошумча Казакстандагы сейрек жана жоголуп бара жаткан жаныбарларды сактоо программасынын алкагында кара чиңгил аңчылык чарбасынан дагы 10 бухар бугусун алып келүүгө мүмкүн болду. Алар дагы табигый чөйрөгө кое берилди. Бүгүнкү күнү биз бул жандыктардын саны питомникте 86 башка жетип, 70 ашык бугу Сырдарья боюн байырлап калгандыгын кубануу менен белгилей алабыз. И плюс более 70 особей у нас обитает в пойме реки Сырдарьи. Табиат коргоочулардын алдында сейрек жандыктарды мыйзамсыз аңчылардан коргоо менен бирге алардын табигый чөйрөсүн дагы калыбына келтирүү максаты турат. Өткөн кылымда Сырдарьянын тугай черти койлору гидрологиялык режимдин өзгөрүшүнөн, ашыкча чарбалык колдонуудан жана өрттөн олуттуу кыскарган. Андан бухара бугулары гана эмес, камандар жана эликтер дагы жабыркап, саны өтө азайган. Улуттук паркты уюштуруудан кийин экосистема акырындык менен калыбына келүүдө. Жаңы бактарактар өсүп, кырголдор менен камандардын саны көбөйүүдө. Бизде бир нече саат бош вакыт бар болгондуктан Сырдарья токойлоруна экскурсияга жөнөдүк. Суу жээктерин толук туман каптады. Мындай аба ырайы жапайы жандыктарга байкатпай жакындоого жана бир-эки сүрөт тартып алууга шарт түздү.
муз дарияга ширеле баштаган, бирок шараккан жана кууш жерлерде дагы күүрлөр көрүнөт. Туранга күмүш түстүү джида талдар бүтүн дубалдай жеш өскөн. Тугай токойлору коюу бадалдар, чингил, тамарикс, жүзгүн менен капталган. Мында жеш бадалды аралоо калың терилүү каманга ыңгайлуу болуш керек. Ал эми биз тывыт салынган күрмөлөрдү тез эле айыртып салдык. Бирок эми бул майда нерсе, кантсыдагы кар баскан токойду туманда аралоо жакшы экен, бирок бизге кордонго барып өз жумуштарыбызды бүтүрүү зарыл. Михаил, я хотел у тебя спросить. Вот ты известный специалист. Михаил, сенден жаныбарларды кыймылсыз кылып уктатуу жаатында дүйнөлүк белгилүү адыс катары сурайын дедим эле. Что бы нам предложил наиболее вот такой. Мында бизге жардам бере ала турган жаныбарларды кыймылсыз кылуунун кандай коопсуз ыкмаларын сунуштай аласың? Давно в советское время и в других странах. Мурда Советтер Союзунда жана Европада курары сымал каражаттарды колдонушкан. Анда жандыктар кыймылсыз болуп жатып калат. Бирок баардыгын сезип турат. Адам жанына жакын келсе дагы жаныбарлар эч нерсе кылбайт. И к нему подходит человек, источник чрезвычайного стресса, а животное ничего сделать не может. И с этической точки зрения. Этикалык жактан бул абдан туура эмес. Для работы с животными мы используем. Биз жаныбарлар менен иштөө үчүн медитамедин, кислотамин, залазепам каражаттарынын аралашмасын колдонобуз. 1% медитин жана залатил. Метамедин каражатынын уйку келтирген таасири бар. Башкача айтканда, ал жандыкты катуу уктатып салат. Ал эми залетил ооруганды сездирбей турган касиетке ээ болот. Же болбосо диссоциациялык анестезия абалын алып келет. Башкача айтканда, аны менен өлбөгүдөй анестезия кылууга болот. Токой чарбасы жана жаныбарлар дүйнөсү комитетинин курамына кирген Охотзоопром мамлекеттик коммуналдык ишканасынын жаныбарларды ташып көрүүчү тажрыйбасы бар. Ал эми жакында адистешкен жаныбарларды көчүрүү борбору түзүлгөн. Борбордун зоологтору менен мал доктурлары эң ийгиликтүү эл аралык усундарды үйрөтүшөт жана ар кыл өлкөлөрдөгү кесиптештери менен бирге аракеттенишет. Казахстан планирует при активной поддержке Всемирного фонда охраны природы начать восстановление. Казахстан бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратылыш фондунун жигердүү колдоосунда Балкашта жолборсун санын калууна келтирүүнү баштады. Айтсак, Туран жолборсу жана Амур жолборсун алып келүү менен калууна келтирилмекчи. Какой опыт наработан? Какие особенности? Бизге сиздин ушул жандыктар боюнча тажрыйбаңыз абдан кызыктуу. Жолборс канчалык коркунучтуу? На Дальнем Востоке, в Прибалхаше. Алар менен кантип иштейсиз? Как с ним работать? Бул биздин көрүүчүлөргө абдан кызыктуу болмок. Это нашим зрителям было бы очень интересно. В целом, тигр не является опасным животным, если он негизи жолборс табигый чөйрөдө жүрсө анча кооптуу эмес. Ал адамдан качат жана мен жумуш үстүндө талаада жүрүп жолборстор менен көп кезиктим. Бирок ал жандыктар дайыма качып кетчү. Бирок сиздер анын жашоосуна кийлигишсеңиздер артынан куугун башталса. Мисалы аны кармоо аракети жасалса, ал жандык дароо коркунучтуу жырткычка айланат. Туда это животное становится крайне опасно. Жолборстун жетим калган күчүктөрү же кыялы чатак жолборс жөнүндө билдирүүлөр түшөт. Алар менен аңчылык көзөмөл кызматы иш алып барышы керек, бирок биз дагы даяр турабыз. Андай жандыктарды кармоого көмөктөшөбүз. Кээде техникалык коопсуздук эрежелерин сактоону, кылдат аракеттенүүнү талап кылган кооптуу кырдаалдар дагы болот. Ситуации, в которых действовать крайне осторожно, слаженно и с соблюдением всей техники безопасности. Питомникте бугулар күнүнө 2 жолу тоюп берилет. Алгачаларды коруктун чакан короосуна алдап киргизүү керек. Алар киргенден кийин эшик жабылат. Бугуларды уктатуу ишин тез аткаруу зарыл. Анткени жалпы операцияга болгону 2 саат берилет.
Григорий Мазманянс менен Рысбек Байдаулетов харакет планын мүнөтү менен иштеп чыккан, аралыктары ченелип, иштер бөлүштүрүлгөн, жабдуулар даярдалган. Уна бокстору чиркелген трактор толук даярдыкта радио буйрукту күтүп турат. Негизи топ жашынып турат. Алени Михаил ассистенти менен акырга жакындап барды. Аларга тымызын түрдө байкоо мунарасына жетүү керек жана жаныбарлардын коруктун чакан короосуна киришин күтүү зарыл. Баары даяр, эми күтүү гана керек. Аткыштар күтүп калды. Дээрлик бир сааттай толук тынчтык болду. Учурдан пайдаланган торгойлор акырлардын жанында ызычуу түшүп тойлоп жатышты. Түндүк тарапта алар келген куштар, ал эми түштүктө отурукташып жашашат. Мында абаны кооптуну жыттагыла биринчи марал пайда болду. Анын артынан корого жалпы үйүр эрчип келди. Артынан эшик жабылды. Жаныбарлар колго түштү. Эми тез аракеттенүү керек. Ар бир мүнөт саналуу. Аларды кармоо жандыктар үчүн катуу стресс. Алардын кыймылын болушунча тез токтотуп, тынчтандырган дары саюу керек. Бирок бадалдар менен бир нече дарак атуу зонасын чектеп турат. Биринчи ийне атылды. Инъектор тырстеген акырын үн чыгарат, бирок бугулар жакшы угат, алар кооптоно баштайт. Ийне атылган жаныбарлар 10 мүнөттөн кийин уктайт. Ал анестезия абалында 1 саатта жатат. Ушул убакыт аралыгында бугуларды уна бокстарына салып кетишүү керек. Алеми бугулардын мүйүзүн аралап салышат. Бул иштек эмес, анткени бир айдан кийин алар баары бир мүйүзүн таштайт. Майда жаңысы өсүп чыгат. Бул боюнча Дарвинде эмне үчүн бугунун мүйүзү бар, маралда жок деген суроо жаралган. Буга жооп издөө ага жыныстык тандоо теориясын түзүүгө түрткү болот. Мүйүз жырткычтарын коргоону гана эмес, мүйүрлөшүү агында беттешүү үчүн гана керек. Бугунун мүйүзү канчалык чоң болсо, социалдык статусу дагы жогору болгон. Бухар бугусунун салмагы 200 килограммга чейин жетет. Ургачысы 2 эсе жеңил. Аларды жашыктерге жеткирүү оңой эмес, өтө оор экен. Инспекторлар бугуларды ташыгыча Михаил аларга ийне сайып, уна жашыктерине тыкан жаткырууда. Жандыктар аяктарын же мойнун кайрып албаш үчүн түз жаткандыгы маанилүү.
жанварлар бокстарға салынды. Эмаларды чоң жолға чығарып, андан ары алып кету үшін КамАЗға жүктеу керек. Бардық іште тез атқару зарыл. Ар бір мінөттік кечігі жандықтардың қоқыстан өлім болу тоғы келдігін көйтөт. Жануарлар тамақсыз бір нече сутка чыдайт, бірок күнігі су беріп тұру зарыл. Айрым жандықтар стресс авалында су үчіден баш тартып, суысап, өліп қалышыдағы ықтымал. Сен елсің? Бір мін 400 чақырым аралықты топ дерлік тоқтосыз басы өтті. Туман менен тайғалақ жол қиындатты. Көздігін жер қара ой айлы. Мұнда Илебалқаш табиғи резервуардының штауы жайғашқан. Резервуар жарым жыл мұрда Токой чарвасы жына жануарлар дүниесі комитетінің құрамында түзілген, бірок көйіш атқарды. Қаройды жандықтар 70 чақырым алыстағы қорыққа чейін башқа унаға қоторып жүктілет. Ишчараны резерваттың директоры Жанвек Жубаназиев жетектейді. Жанвек Бизенгалиевич тәжірибелі адис, бірок аның толқынданғандығы байқалады, бірок шынында тарихи көзірмем. Ханғұл бұғылары түштік Балқашқа 115 жылдық тынығыдан кейін қайтып барышты. Комитетом лесного хозяйства и животного мира поставлены большие задачи перед коллективом государственных природных. Токой чарбасы жена жануарлар дүниесі комитеті Илебалқаш мамлекеттік табиғи резерваттының жаматының алдында аймақтық биологиялық түрділігін сақтау бойынша олуттуу тапшырмаларды қойды. Мұрда бұл аймақта қарауой жана Балқаш мамлекеттік қорықтары іштеген. Юридикалық жақтан болғын емес, ошоға жараша табиятты қорғау іштерін жүргізуге штаттық бірдіктері, же техникасы дағы жоқ болчу. Бүгінгі күні комитет тарауынан бізге 5 патрулдық УАЗ, 2 трактор жана өртке қауіпті мезгілде абдан керек болучу 2 өрт өчүргүч уна берілді. Жамат штаты чоң емес, 64 киши. Алардын 31-и коргоо бөлүмүнүн инспекторлары, 6-дан илимий бөлүмдө иштейт. Мындан тышкары бизге коомдук жана эл аралык уюмдар ар түрдүү колдоо көрсөтөт. Айтсак, Бириккен Улуттар Уюмунун программасы бизге 3 Нива унаасын тартуулады. БВФ жапайы жаратыш фонду 2 каарда жүрүүчү унаа берип, рейнджер борборун жана бухар бугуларын убактылуу кармоо үчүн коруп куруп берди. Менимче, келечекте мамлекет койгон тапшырманы аткара алабыз. Түштүк Балкаштын биотүрдүүлүгүн сактайбыз жана қалуына келтіреміз. Балқаш жегіне бұғыларды уақытылу қармау үшін қорық құрылған. Жапайы жаратышқа қоя бері алдында бұғылар бірнеше ай қаратында қармалышы керек. Бұғылардың бірінші тәжірибелік тобы жалпы 5 жандық карантиндік қарамаудан кейін табиғи чөйрөгө илимий изилдөөлөр максаты үчүн коюу берилет. Жандыктарга радио боюнча тагылат. Анын жардамы менен бугулардын аймак боюнча орунготорусу жана жаңы чөйрөгө ыңгайлашуусунун өзгөчөлүктөрү тууралуу маалыматтар жыйналат. Айыл жашоочулары жүк түшүрүүгө кызыгуу менен көз салууда. Алар чоң ата, чоң апаларынын элде хан гүлү деп аталган керемет бугу жөнүндө уламыштарды угушкан, бирок алар аны биринчи жолу көрүшүүдө. Мындай бугулар көп болсо жакшы болчудай. Кароойдун жашоочулары гезиттерден Казакстан өкмөтү бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратыш фонду менен бирге кабыл алган туран жолборсун калыбына келтирүү боюнча программа тууралуу окушкан. Жашоочулар биз 70-нчи жылдан бери жолборсуз жок жашап келебиз. Эгерде ал кайрадан пайда болсо, кооптуу болбойбу деген суроону Мазманянска көп беришет.
Как показывает опыт жителей Дальнего Востока. Бирақ чыгыштын жашоочуларынын тажрыйбасы көрсөткөндөй, жолбор адамдан коркот, жана эгер аны тарынтпаса, кишиге кол салбайт. Бул ушунча кишиге жолукпаганга аракет кылат. Бирок жолборсту атса, же катуу чочутса, жүрүш турушу өзгөрөт. Жолборс өтө коркунучтуу болуп калат. Атуул аңчы качырган жолборсту так чекеге аталбаса, аны жолборс сөзсүз өлтүрөт. Бирок миңден бир гана аңчы ошентип таамай аталат. Жүрөгүнө ок тийген жолборс аңчыга 17 метр жерден секирген учурлар да болгон. Андыктан жолборс менен жанаша жашоо үчүн аны таарынтпоо керек. Келечекте баардык жолборсторго спутник каргысы тагылат. Атайы топ алардын орун которусуна көз салып, айылдарга чыкпашын карап турат. Жолборстор биздин уйларга кокустан кол салышпайбы? Үй малына байланыштуу кырдаал эң жөнөкөй. Жолборс өтө ачка болсо, жолунан туш келген уйду жеп коюшу мүмкүн. Бирок андай учурда резерваттын кызматкерлери кырдаалды текшергенден кийин бүткүл дүйнөлүк жапайы жаратылыш фонду мал эсинин чыгымын толуктап, так ошондой уй сатып берет. Андыктан жолборс жеткиликтүү калк үчүн пайдалуу да болот. Анткени жолборс келсе, кашкырлар башка жакка ооп кетет. Бүгүнкү күндө кашкырдын зыянын эч ким төлөп берген жок. Кароойдун ички айыл жолу Сөксөл чөл аркылуу Балкаштын жээгин алып барат. Бул жолдун акыркы баскычы. Жээкке жакындаган сайын ландшафт акырындык менен өзгөрөт. Камыш баскан жыш падал пайда боло баштайт. Курап калган корс куймасынын жээгине жаңы рейнджер борбору курулган. Ушул жактан инспекторлордун ыкчам топтору рейдке чыгат. Күн сайын алар Балкаш жээктерин жана Сары Эсек Отурау чөлүнүн жакынкы тилкелерин көзөмөлдөп турушат. Ошондой эле мында техника, күйүүчү май кампасы жана бухар буулар үчүн тойткор сакталат. Резервартты коргоо кызматынын башчысы Шарип Ерсаев дээрлик көпчүлүк убактысын рейнджер борборунда өткөрөт. Жаңы башталган иш жөнгө салынгыча өзгөчө көңүл буруу зарыл. Жасала турган иштер али дагы көп. Это солнечная батарея, да? 220 вольттук күн батареясы. Азыр ичине киребиз. Көрөсүздөр, бул мамыча ошол рацияга ылайык келет. Рейнджер борборунан корукка чейин дагы 20 чакырым жол бар. Бугуларды түшүрүү эми түнкүсүн жүргүзүлөт. Адистердин кесипкөй тобунун аракети менен бардык жаныбарлар кыйын жолду ийгиликтүү басып өтүштү. Бирок уюштуруучуларда бугулардын ден соолугуна дагы эле шектенүү бар. Анткени мындай саякаттан жапайы жандыктар катуу стресс алат. Алардын нерв тутуму мындай чыңалууну кантип көтөрөт болду экен? Салтанаттуу көзүрмөм, капастар ачылып, ханкулдар 115 жылдан кийин кайрадан Балкаш жергесине кадам таштады. Эксперименттин баардык катышуучулары үчүн бул албетте чоң майрам. Биздин тасма тартуу тобу дагы бир нече күн жалпы кубанычка ортоктош болуп калдык. Берүүнү даярдоо убагында биз күн сайын резерватка чалып, ханкулдардын тагдырына кызыгып, алардын тынчтанып калгандыгын, тоюп жеп баштагандыгын, жаңы шарттарга кандай ыңгайлашып жаткандыгын сурап турдук. Жанбек Бисенгалиевич биздин тажрыйба ийгиликтүү өттү деп жооткотту. Биз андан ханкулдар кайтып келгендигинин акыркы баскычын аларды коруктан табиятка кое берген учурун көрүүчүлөргө көрсөтүү үчүн тасмага тартууга уруксат берүү убадасын алдык. Бул эми болжол менен жарым жылдан кийин гана ишке ашат. Келгиле анда керемет бугулардын тагдырына баардыгыбыз чогуу көз салалы.